Мощный эле мына. Этот плох эмес, бул жанагы сагызды кошуп ийсем деген. Жерде чисто куурдак, кыргызский, кыргыздын үйдүки, кыргыздын. Мына бул жанагы куурдак кошконуңда бул жанагы сабиз даам берет да. Бул кызыл дагы эмес, сап-сары сабиз, мына сары сабиз, потому что он дает сладость, такой бир привкус. Жанагы илгери орустар, мисалы, тамак ашына анча мынча сахар кошчу эле, а биздикилер болсо ошол кездерде сабиз кошчу экен да. Ушундай, типа ушундай эле сөз да. Ошол мына менин жанымда жүргөн менин жубайым, моя золото. Ооба, ушинтип дайыма жакшылыкта болойлу, аманчылыкта бололу. Бүгүн традиционный день, но день хороший, день өтө сонун день. Себебинде просто жакшылык күндөрдүн үстүндө жакшылыктар бар дейт. Дайыма элибизде, журтубузда, не только менде эмес, бүт баарыбызда жакшы жакшы нерселер болсун. Монтип биздин өзүбүздүн жаныбызда жубайларыбыз ушинтип тамак самак кылып, ушинтип көп менен кара, ушинтип мындай кылып иштеп, кубанып жүрө берсин. Ооба, даже шапылдатып коет да калп эле. Ооба, ладно, саламу алейкум да. Тынч, аман болойлу, каерде болойлу, тынчтыкта болойлу. Кыргызстан элибиз көбөйсүн, өнсүн. Кыргызстан элибиз өнүгүш үчүн ар бир жаран биз өзүбүзгө өзүбүз салым кошуш керекпиз. А салым кандай? Просто патриотизм көрсөтүп, жаман жагын жашырып, жакшы жагын көрсөтүш керекпиз. Вот акыркы күндөрү мен деле айтпайм андай болуп атат, бирок шүгүр деш керекпиз. Ошого бир мына кылбай, мен всегда рад, ушу биздин элибиз, ушунча элибиз. Мисалы, Өзбекстанда 100 с чем-то калк, тиякта канча калк болсо, а биз болгон 7 миллион калк болсок, зато биз ушундай даражада кийин өзүбүз да. А биздин жандап жүргөн мына жубайларыбыз, мына могу ошол жубайлар ушинтип идиш жууп, ушинтип мына кызмат кылса, эмне, биз каяка жетебиз? Любой жака жетебиз да. Просто за нами, как говорится, илгери кудатон.